Айтат Нафи ибн Умардан: Курман айт күндөрү бул курман айт күндөн кийин дагы 2 күн дейт. Бүгүн айт күнү, эртең айттын биринчи күнү, экинчи күнү, бир үчүнчү күн, демек 3 күн. Курман айт эртеси, анын эртеси шамга чейин союп калсаң, жетишесиң. 3 күн: айт күнү, айттын эртеси, анан айттын эртеси, 3 күн. Үчүнчү күнү шамга чейин союп калсаң, ошого жетишесиң дейт. وعن ابن عمر قال: أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي. رواه الترمذي. Имам Термизи айтат: Пайгамбарыбыз Мадинада 10 жыл жашады, 10 жылда жылына курмандык чалды дейт. Демек, пайгамбарыбыз муазаба кылган. Муазаба деген эмне? Дайыма аткарган деген сөзү. Демек, мына ушул важиптыктын аламаты. Эгерде пайгамбарыбыз алейхисалам кайсыл бир амалды үзбөстөн дайыма аткарса, ошол нерсе Куранда ачык айтылынбаса, мисалы үчүн, анда бул нерсе важиптыкка барып такалат, тууганым, важиптыкка барып такалат. وعن زيد بن أرقم قال: قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. رواه أحمد وابن ماجه. Зайд ибн Аркам айтат: Пайгамбарыбыздын сахабалары айтышты: «Бул курмандык каяктан келген?» десе, айтты: «Бул Ибрахим атаңардын сүннөтү», — деди. Дегенде айтышты: «Курмандыкта кандай сооп бар?» дегенде, «Ар бир кылга сооп бар», — деди. Кыл деген сөз бар, жүн деген сөз бар. Араб тилинде кыл деп айтылынса, бул эчкини жүнүнө айтылынат экен дагы, жүн деп айтылынса, койго айтылынат экен. Бизде деле ушундай, чынбы? Койду, эчкиникин кыл болуп, жана тандырга кошуп, башка кылышат, мисалы үчүн. Дегенде, демек, эчки сойсоң, сооп болот экен дагы, анда койдун жүнү деп туруп, жүн болсочу деди. Демек, кой сойсок дегенде айтты: «Жүндүн дагы ар бир талына сооп жазылат», — деди. Жүндүн дагы ар бир талына, иншалла, сооп жазылат деди. Аллаху алам биссаваб.